Hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Kur'anu ve siyamu, yoksa siyamu ve Kur'anu yeşfa'an. Oruzu menen Kur'an yeşfa'an. Kur'an jana oruzu özlörünükünü şafaat kılat. Kolda görsütöt kıyamatta deydi. Oruzu aytat. Eğer şu pendenin күнө иштери көп болуп, соб иштери азыраак болуп калып туруп, ушул тозокко түшө турган абалда болуп кала турган болсо, ушул орозо болушуп, Аллахка кайрылат экен, о Алла, ушул пендеңди ырайым кыл, мен ортого түшүп, сенден суранып атам, болушуп атам, уруксат бер, шафаат кылайын ушуга. Бул мен деп, мен себептен, орозо себептен, күндүзү тамак аштан, суудан тыйылды. Kıynaldı kündüzü. Tamagaştan, sudan tıydım bunu ben. Kur'an boluşat. İkincisi Kur'an boluşat. Aytat ey Allah, şu pendeğinde azaptava rahim kıl. Degen manide boluşup durup aytat ey Allah, men tünü bunu uykudan, rahattan tıydım. Bunda iş etkanda, orozo dep durup biz kıynalı atavuz. Jana Kur'an dep durup da kıynalı atavuz. Kıyınçılık var da. Orozodo kanday kıyınçılık var? Emne üçün namaz boluşat degen hadisler jok, jolsa başka ibadatlar boluşat degen hadisler jok. Uşul ibadatlarga aytılganda, balkim bu orozo siz hazır 18 saat orozo karım atasta, 18 saat tınbay, şunday uzun ibadatta. Namazda misal üçün 5 minüt, 10 minütte bütöt namaz. A orozo olsa 18 saat bolgonduğundan, balkim uşul sebepten uşul orozo boluşat da. А Куран болсо эмне үчүн болушат дегенде Курандагы сиз мына качан түнү Куран болушат дегенде Куран качан болушат же болсо эмне себептен ушул Куран болушуп жатат десе, шафаат кылып атат десе, балким сиз түндөрү мен уйкудан рахаттан тыйдым дебедиби деп айтат да. Түнү сиз мына тахаджуд намазы окуп атканда же болсо тарабих намазы окуп атканыңызда 1 саат 2 саат турасыз. Кээ бирлер андан да көп турат да. Ушул иштерди эми сиз ыктыярдуу түрдө аткарып атасыз. Куран окушту мисалы үчүн. Орозо ал буйрук. Ушул Куранды дагы биз чын көңүлдөн окушубуз керек. Түнү мисалы үчүн сиз намазда турбасаңыз деле жөн, ачып туруп окусаңыз болот да. Күндүз дагы Куран окусаңыз болот. Ушул эки ибадатка көңүл бурушубуз керек. Айрыкча Куранга, анткени орозонго кармашат. А бирок Куран окуганда баары эле Куран окуя бербейт да. Ошол биз көңүл бурушубуз керек өзүбүз Куран окуганга. Бош убакыт табылдыбы? Куран окуйлу 5 мүнөт. Мисалы үчүн биз телефонду ачып туруп 5 мүнөт карайбыз. WhatsApp карагыча, дагы башкаларды карагыча өтөт да 5 мүнөт, 10 мүнөт өтүп кетет. Макул карадыңыз, ачтыңыз, ким кандай эмне деп кабарлар бар. Андан кийин дароо Куран ачып окуп коюңуз. 1 мүнөт же 5 мүнөт. Ушундай адат болсо, ушул Куран сөз болушат. А бул болушу дегенде эгер күнөбүз көбүрөөк болуп туруп кайта турган болсок, бирок Аллах Таала күнөөлөрүбүздү тазалап туруп жаныбызды алсын. Күнөөлөрүбүздү кечирсин баарын. Акыретке барганыбызда бизди колдой турган уже кишилер бар сыяктуу да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шафааты бар иншалла. Орозо, Курандын шафааттары бар, ошолордун колдоолору бар да.